Ассалому алейкум, урматтуу биздин Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары! Бүгүн сиздерге тиколордун баасын билип берем. Бүгүн күнгө карай жекшемби, 23-июль. Азыр тико катардан башынан баштап, бир катардан баштап баасын билип кете берели. Биздин каналдан алыстабай туруңуздар, кандай болуп атат, биргеликте билели. Ассалому алейкум, кандайсыздар? Баа болуп атат окшойт. Кимдики тико? 79. Сиздикиби? Тико 96-жылы чыгарылыптыр, а телефон номерлери жазылып турат. 5-6 литр расход кылат дейт. Ички салонун көрөлүчү. Механика сөзсүз түрдө, могул айнек көтөргүчү автомат экен, электропакети бар экен, тагыраак айтканда. Бери мына. Стойкалары таза экен. Лонжерону кандай экен, ага? Жасалган, а? 70 000 деп атыптыр агабыз, а? Канча бердиңиз сиз? 40 000. Мына, бериң эми, даңгел. Канча сааттан бери турасыз, ага, же эми эле келдиңизби? Баа берип аткан ага. Мага серьезно коюп коюңуз. Эмге кылып алың, эртерээк кел. Ага, бериңи. Жок, запиське кетет. Тартпай эле кое бергиле. Сизди тартпайм, мен билип алайын деп атпайм, баасы канча экен алат экен деп. Жакшы берип атат, бериңи. Мына бошо деген 45 000 бериң. Болобу мына? Yo, машинаңызга карай бериң, ооба. Бериң эми, бериң, алың эми, алың. Канчага чыгарып койдуңуз, ага? Ала бергиле. Канчага алып чыгарып койдуңуз? 45 000 бериң. 45 000 берип койдуңузбу, ага? Канча калды дагы? Эки стойкасы бар, ооба. Мына бар экен. Ооба, золотой абам экен, бар деп эле жылмайып күлүп тура берет экен. Ийгилик, аба. Билип туруп алдым. Мына тико кимден экен? Кимден? Ушул жерде туруп туруңуз, азыр барам. Мына тикоңуз канчага? 90 кеми бар. 90, 95-жылкы экен, 08 объем. Салону орточо абалда. Простой. Баасы боло турганы канча болот бунун? Баасы боло турганы канча болот? 75ке берем. 75 000ге берем дейт тикону. Мына. Өткөндө кымбат тиколор арзандап калган окшойт да. 97, 08 объем. 50гө болсо. Азыр. Мына кимден экен? Ээси барбы ушул жерде? Ээси жок экен. Телефон номерлерине байланышасыздар. А тико кимден? 97 жылы. Телефон номерлери бул жакта жазылып турат. Механика. Тикону ички көрүнүшү. Баасы канчага? Салам алейкум. Канча? 80 000 дейт. Чалып байланыш көрүңүздөр. Жаккан болсо чаласыздар. Кайсы жыл тико? 98 yılı. 98-жылкы экен жылы. Автоматпы, механикабы? Баасы канча болот бунун? 120. 120 болушучу. 100 000ге берем дейт. Тикону көрдүңүздөр. Абал. Башка тиколорду да көрөлү. Чүмөн. Өзүң тарт. Адам тартпа. Уруксат сурап тартпайсызбы? Кимден? Менен сурайсың да, менин машинамды. Сатылбайбы? Өзүң тарт. Болду, ага. Урматтуу көрөрмандар, капа болбойсуздар. Ушундай дагы случайлар болуп калат. Экинчи алардыкын тартпайбыз. Алар чайкоочу да болгон. Мен билем. Мына тикону көрөлү. 97-жылы чыгарылган, механика. Варианттар жок экен. Телефон номерлери турат бул жакта, кабарлашып көрсөңүздөр болот. Простой. Баасы канча болот, ага? Баасы канча болот? 150 кеми барбы? 150 кеми бар. Канча кеми бар? Бир жакындаш. 20 түшүп берем да бир. 130дарга түшүп берем дейт агам. Телефон номерлери бул жакта турат, байланышыңыздар. Жаккан болсо чалып аласыздар. Агам даңгал эле түшүп берем дейт. Бул Тикого да көз чаптырып көрүңүздөр, урматтуулар. 96 жылы, 08 объем. Ачылабы? Могу ички салонду бир сыйра көргөзүп коеюн. Баасы канча болду? 80 000 дейт. Тиколор өткөнкүгө караганда арзандап калыптыр мына. Дыйканчылыкпы? 97 экен жылы, 08 объем. А? 100 000 десең, 80 000ден окшошпой калган. Арзандап кетиптир дегенден кийин. Боло берет эми, бул базарда. Сиздин бааңыз бул. 300 000 дейт мына агабыздын Тикосун. Завод боюнча дейт, ачып чыккан болобу? 300 000 дейт, эми ар кимдин өзүнүн ою. Карап көрүңүздөр, жаккан болсо чалып байланышасыздар. 300 000ден 300 000дей көрүнүшү, абалы бар. Канчага бул? Мына Тико 200 000 дейт. 97 экен жылы. Урматтуу көрөрмандар, мен жалпы сиздерге бүгүн 23-июлда Тиколордун баасын билип бергенге аракет кылдым болушунча. Кээ бирлер арасында арданып, өзүнүн кесибинен ардангандар бар окшойт. Тартпай эле койчу, тияк бияк деп түшүнбөстүктөр болду. Мейли, ар бир кесип ардактуу, бирок бир нерсени билип коюңуздар. Эч качан өкүнүп же болбосо мындай жасаган нерсеңиздерден жиркенбеңиздер. Дагы бир жолу ассалам алейкум. Тез жарыя каналы сиздердин кызматыңыздарда болду. Жардамалар үчүн кайрылсаңыздар болот.